Ассалому алейкум, урматтуу замандаштар! 2 күндөн бери чуруу болуп аткан аалымдын сөзү жөнүндө мен дагы бир ой бөлүшүп коеюн. Ар бир кесип ардактуу дейт. Ар бир кесип өзүнүн кесибине жараша коомго пайдалуу болсун деп пайдалуу нерселерди айтат. Маселен, ГАИ айтат: машина айдап кетип атканда телефон менен сүйлөшпөгүлө дейт. Мурда кулакка такап сүйлөшкөн болсоңор, азыр мынтип карап алып сүйлөшүп атып, 20 киши авария боло турган болсо, ошонун 18и телефонумга алаксып кеттим деп айтат экен да. Ушинтип айдабагыла деп ал өзүнүн кеңешин айтат, пайдалуу болсун деп. Доктур айтат, мисалы, балдарга арбузду жедирбегиле, ушундай дары менен чоңойткон арбуз ден соолукка зыян болуп атат, отравление болуп атат деп алар айтат. Мугалим айтат: жакшы окугула, китепти көбүрөөк окугула дейт, бир нерсени айтканда маанисин түшүнөсүңөр дейт, эттесе түшүнүп каласыңар дейт, жакшы окусаңар дейт. Окорочка деп айтмайынча эле эт деп айтпадыбы деп эле отура бербейсиңер дейт. Ошол сыяктуу мугалимдер ар бир өзүнүн кесибине жараша айтат. Ал эми дин аалымдары ыймандуулук жөнүндө айтат. Мына ушул жөнүндө айтылган: эгерде элибизде ыйман болбосо, ырыскыбыз качат, тапканыбыздын берекеси кетет деген нерсени айткан. Этиңерди көрсөтпөгүлө дебей эле, окорочкаңар ачылып калыптыр дебей эле айтып атат да. Мен өзүм артисттик жол менен айтайынчы. Илгери бир амазонка деген аялдар болгон экен. Ал деген мындайча айтканда жарым жылаңач. Алар эркектердин өздөрүн күчтүү сезип, эркектерди өлтүрүп коюшчу экен да. Эми бул боюнча минтип айтылат: ошол кездеги амазонка деген аялдар эркектерди, жарым жылаңач аялдар эркектерди өлтүрүп коюп, алардын бейишке чыгышына түзмө түз себепкер болуптур дейт. Анткени алар шейит болуп өлдү да, баягы өлгөн эркектерчи. Азыркы амазонкилер дейт, азыркы жарым жалаңачтар эркектердин бейишке чыгышына эмес, ошондой жанагынтип окорочкасын, этин көрсөтүп жүргөн амазонкилер эркектердин түзмө түз эле тозокко түшүшүнө себепкер болуп атат деп айтылат да. Вот эми ушуну түшүнбөй калсаңар, дагы бирдекени ойлоп табарсыңар. Ушундай эле айтылып аткан эле сөз бул. Ар бир адам өзүнүн илимине жараша, деңгээлине жараша түшүнөт экен. Ошого жараша кабыл алып алып, чурулдатып, азыр сыртка чейин биздин аалым кыздарды этке салыштырып атат деп, каяктагы бир нерсе башка жака бурмалап аткан ички душмандар, Кудай Таала силерге ыйман ынсап берсин, ушу түркөйлүктөн куткарсын.